континенттерді біріктіруші транспорттық инфраструктураны өніктіру жана орто коридордың транспорт системасына алдыңқы технологияларды кіргізу. Бұл арқылы Борбор Азия менен Евробиримдіктің ортосындағы байланыс жеңілдейді. Бұға түрткі беру үшін Қазақстанның транспорт министрлігі жана Еврокомиссия Транскаспий еларалық транспорттық қаттамдарын координациялау платформасын расми түрді ішке кіргізді. Іс-шараға Борбор Азия жана Кавказ өлкөлерінен, Түркияның, Азербайжандан жана ири еларалық қаржы ұйымдарынан коридорды жайғашқан мамлекеттердің өкілдері қатысты. Бұл жаңа платформа орто коридорды мультимодалды жана атандаштыкка жөндөмдү багытка айлантуу үчүн иштейт. Система эски континент менен Азияны 15 күн же андан аз убакытта бириктирет. Анын ишке кошулуусу жүктөрдүн тез жетүүсүнө шарт түзөт. Башкача айтканда жол маселесин чечкен бир катар тоскоолдуктар жоюлат. Это таможенные процедуры, это цифровизация коридора. Это налоговые процедуры. Мындан ары бул багыттагы бажы жана салык процедуралары, коридорду стандартташтыруу, ошондой эле жүк ташуу менен байланышкан документтерди толук электрондук түрдө өткөрүү сыяктуу көптөгөн иштер конкреттүү долбоорлор менен камтылат. Каржы институттары менен келишимдер бар, каржылоо булактары табылды. Андыктан бул платформа аталган долбоорлорду ишке ашырууга жаңы дем берерине ишенебиз. Конкретные уровни финансирования, поэтому данная платформа будет оказывать содействие по реализации этих проектов. Мындан туура бир жыл мурун Алматыда биз Еврокомиссия каржылаган Европа реконструкциялоо жана өнүктүрүү банкы ишке ашырган Европа менен Борбор Азиянын ортосундагы транспорт боюнча изилдөөнүн жыйынтыгы менен тааныштырганбыз. Гиенаны Брюсселде өткөн инвестициялык форумда сунуштаганбыз. Ал эми бүгүн биз координациялык платформаны ишке киргизүү менен бул ишти улантып жатабыз. Бул абдан маанилүү этап.